Бүгүн бала жан республикалык тарбия берүү уулусулдук борборунун 35 жылдыгына арналган Алтын ийне студиясынын керемет колдордон жаралган керемет буюмдар аталышындагы отчёттук көргөзмөсү болуп өттү. Аталган иш-чарада активдүү катышкан жана эл аралык сынактарга катышып байгелүү орундарга ээ болгон окуучуларга атайын ардак грамоталары жана сертификаттар тапшырылды. Иримдин эмне артыкчылыгын айта турган болсок, бул элдик чыгармачылыкты, ошол кыргыз кол өнөрчүлүгүн, кыргыз элдик чыгармачылыкты кайра жаңылантуу, кайра жаратуу боюнча ошол балдарда унутта калган каада салттарды кошо үйрөтүү боюнча бул эң керектүү ирим да. Бир гана мектептин билими менен гана калбастан балдар ар тараптуу өнүгүш керек. Мына ошол ар тараптуу өнүккөн чоң бир самалыктын бири ушул кол өнөрчүлүккө, көркөм сүрөткө үйрөнүү деп мен эсептейм. Көргөзмөгө Алтын ийне студиясынын окуучуларынын колго жасалган эмгектери коюлган. Алар жүндүн, кийиздин, кагаздын, шуурулардын жана улуттук саймалардын жардамы менен ар кандай оюнчук, куурчактарды жасашкан. Бул багытка кичинесинен кызыгып, өздөштүрүүнү каалап келгендер өтө эле көп. Алардын бири Айбике Мелисова. Айбике, мен деген 6-7 жашымдан баштап апам тигип жатканын көрүп кызыгып кеткен болчумун. Апам деген ушу тигип жатканын көргөндөн кийин мен дагы кызыгып анан кийин апама сураган болчумун. Үйрөтүңүз чепчи. Анан ал мени үйрөтүп баштаган болчумун. Ошондо мен биринчи ал вышивка болчу эле да. Анан ошо тигенден кийин мен болсо оюнчуктарды ойноп жаткандан кийин кийимдерди, көйнөктөрүм бар деген анан жиптер чыгып анча кооз көрүнбөй атканда ошон үчүн мен өзүнчө тигип баштаган болчумун. Анан ошентип анан оюнчуктарды өзүм тигип баштадым. Анан кийин атайын дем жардам берди мага. Азыр деген мен балажандан көп нерсеге үйрөнгөн болуп. Кол өнөрчүлүктү үйрөнүү менен балдар жалгыз гана чебер болуп чыкпастан, ал жактан ар кандай улуттук баалуулуктарды баалоону, чеберчилик, уузчулук аркылуу келе жаткан тарыхты, санжыраларды да үйрөнө алышат. Айнура Сапарбекованын айтуусунда аталган студиядан топчу тиккенден баштап үйрөнүп, кийин эл аралык сынактарды жеңген күчтүү чеберлер ууздарда чыкканын айтат. Биринчи бизге келгенде чындыгын айтсак, кыргыздар айткандай ийнени деле деген кармаган эмес, жасап көргөн эмес. Бирок бизден топчу токкандан кадагандан башта үйрөтүп, үйрөнүп алышып, анан ушундай бир сонун нерселерди жасашат. Көп эл аралык конкурстарга катышат, көп утуп алышат. Накта кыргыздын саймасын үйрөнөбүз, тегиштерин үйрөнөбүз, анан оюнчук тиккенди. Көп кыздар курчак тиккенди жакшы көрүшөт. Өзлөрү жасап алган курчакты ойношот, белек кылышат, машинка тиккенди үйрөнүшөт. Бирок көп нерсени кул менен жасайт. Кошумчалай кетчү маалымат, керемет колдон жаралган керемет буюмдар аталышындагы көргөзмөгө жалпысынан 200 жакын кол эмгектер коюлган.